Охо, туугандар, ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар, амансыздарбы, Ош шаарынын тургундары? Биз бүгүн Ош шаарындагы Жапалак айылындабыз. Биз агаларыбыздын жумуштарын биз сиздерге толук кылып жана сонун кылып чагылдырып көрсөтөбүз. Биз сөздү Асылбек мырза агабызга беребиз, өзүнүн жумуштары тууралуу сиздерге бир сонун болгон маалыматтарды берип өтсүн. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз ушундай Ош шаарында московский стилде стачка куя баштадык. Биздин стачкабыз сухой стачка деп аталат. Моундай ровно нөл уровеньде чыгарып беребиз. Мындай кылып тегиздегенден кийин моундай аппаратыбыз менен тегиздеп, затирать этип беребиз. Могу аппарат менен бизден кийин нөл уровеньде болот, бирдей уровеньде. Паркет кылсаңыздар болот, кафель кылсаңыздар болот, ламинат кылсаңыздар болот, ошолорго даяр да, финиш кылып беребиз. Анан биздин кызматыбыз квадрат метр 200 сомдон. Кыргызстандын любой бурчуна заказ берсеңиздер болот, куюп беребиз. Мына, туугандар, андыктан, туугандар, эгерде сиздер пол сухой стяжка куйдурам десеңиздер үйүңүздөргө, агаларыбыз жылтыракай кылып, сонун кылып силерге кызматты кылат жана стяжкаларды куюп берет. Андыктан агаларыбызга кайрылыңыздар, биз алардын номерлерин калтырабыз, алар сиздердин кызматыңыздарда.